Эле жакка кызыктуу болот. Бүт эле эмеге канча мамлекеттен келип, тайказанга кызыгышып, бүтүп ойношуп атат. А сен өзүңдүн оюнда жүрүшүндө өзүңдүн ролуңду айта кетсең, кандай болду сен үчүн жеке? Мен өзүмдүн Кандай болот, кандай? Мен ролум чабуучу эле ролун аткардым. Жыйынтыктарды. Жыйынтыктар 3 гол салдым финалда. Мен эми көптөн билем да, бирок достум менен. Экөөнүн, жок, бирөөнүн жерден эңип кеттим өзүм, экөөнүн алып кеттим да. Ну, мына жагы бар. Фамилия атым Эсен уулу Өмүрбек, Талас областынын. Досума рахмет. 12-нчи Чабуучу. Чабуучу. Мына, достор, биякта Ерлан менен тойчу. Ассалому алейкум, жигиттер, жеңиш кут болсун! Рахмат. Бул оюн жөнүндө айтсак, бул оюн эми баягы ушундай күчтүү оюн болду. Булар дагы эми, Астана командасы да жакшы курам экен, булар да аябай жакшы ойношту. Биз деле болгон аракетибиз менен ойнодук. Мунун алдында биз баягы полуфиналда Достук командасы менен ойноп, аттарыбыз да кичине чарчагандай болуп, болгон аракетибизди кылдык, бирок чындап ойнодук да. Кээинкилер ойлошу мүмкүн, булар сүйлөшүү болуп калдыбы деп. Бирок таза оюн болду да. Ошону сурап атам да, ошо негизи. Анан тойчу, бул Астана командасы менен биздин Кыргызстандын клубтарында эми бир аз айырмачылыктар болот албетте. Коргонуу кандай жүрдү бул команда менен? Коргонууну эми өзүбүздүн ишти так аракет кылдык. Астана командасы дагы күчтүү, жакшы команда экен. Балдары, коргоочулары да жакшы жүрдү, аттары да жакшы экен. Кийинки оюндарына ийгилик каалайбыз. Булардын да жакшы балдар, жакшы балдар экен баары, күчтүү. Биздин аттар ушул Эрлан айтып кеткендей, полуфиналда кичине кыйналып калыптыр, нагрузка болуп. Аттарыбыздын көбү бүгүн ойдогудай болбой койду да, чарчанып. Баракелде. Тойчу, кандай болду? Буга чейин, мисалы, капитан же жетекчилер силерге бирден чабуулчуну же бир полузащитникти дайындап берет эмеспи, ошону карайсың, байлайсың депчи. Бул жолу кандай болду? Бул Астана жолу кандай менен? болгондо, өзүбүздүн эле позициябыз менен кеттик. Ар ким өзүнүн жумушун так аткарайлы деп сүйлөшүп чыкканбыз. Защитниктер өзүнүн тирлигин кылсын, нападающийлер өзүнүкүн кылсын, ар ким өзүбүздүн жумушубузду кылайык деп акылдашып, баарыбыз бир чечимге келип, анан чыкканбыз. Ошо акылдашкан чечимибиздин ийгилиги, кудай буюрса, жанып отурат. Мисалы, сага кандай тапшырма берди? Ушу паланча чабуучу же паланча оюнчуну байлайсың оюн бүткүнчө деп, ошондой тапшырма болдубу же ушу чыгып, оң келгенин кармай бересиңби? Эми оюн талаада чыккандан кийин эми кайсысын ошол жерден эле ушул эле релеф кылып аттык, муну жап, муну жап деп элечи. Защитниктер өзүнчө акылдашып эле, сен муну жап, мен муну тосоюн деп эле, оюн үстүндө эле кетип баратып эле нахадыр иш кылып аттык. А так буларды баягы биздин өзүбүздүн Кыргызстандын клубундай болуп, эч кимдин тааныбайт экенбиз да, ким бизди кандай алаарын да билбейбиз. Мына, биринчи жолу беттешип атабыз. Күчтүү, жакшы команда экен казак туугандар да, жакшы оюн көрсөтүштү. Баракелде, тойчу, дагы бир ирет куттуктайбыз жеңиш менен. Сиздердики менен дагы. Баракелде. Достор, буга чейинки беттеште ушул оюнчубуз бир аз жаракат алып калды эле. Кушчубай, ассалому алейкум, кандай, жакшы болуп калдыңбы? Жакшы уже. Сен өтө комментарийде, личкада сурагандар көбөйдү. Мына, бир өзүң жооп берип өтсөң. Ден соолугуң жакшыбы? Кудай буюрса, Аллага шүгүр, оюн талаасына чыктык, жакшы буюрса. Кандай, өзүң бул жерде дарыгерлердин уруксаты менен болуп атабы баары? Ооба, баары ошол уруксат. Жакшы эле ойной бер дедиби? Баракелде. Өзүм дагы өзүмө келип калдым, жакшы. Кандай маанайлар? Жакшы. Мындан артык жакшы болбойт го, э? Жакшы, кубанычта чек жок эми, Аллага шүгүр. Баракелде, Кушчубай, ден соолук каалайм. Рахмат. Ийгилик, баракелде. Мынакей, достор, улантабыз анда ары көздөй. Мынакей, эми Кушчубай жөнүндө айта турган болсок, достор, алтын бала да, эң аз сүйлөйт, тартынчаак, бирок оюнда ишин кылат. Жоке, ассалому алейкум, жеңиш кут болсун! Рахмат. Тойчу и Жоки, бүгүнкү оюн талаасына, бул эми Астана командасы менен биринчи беттешип атасыңар, көп нерсе силер үчүн деле табышмак болгон болуш керек. Ооба, биз деле эми булар менен чаап жүрбөгөндөн кийин, бирок баягы оюндарын көрүп аттык, жакшы экен. Бул Астана командасы да күчтүү команда экен. Бул оюнда кандай, кайсыл ушул багытта көбүрөөк аракет жасадыңар? Биз бул багытта нападенияны деле, один деле иштегенге аракет кылдык. Балдар жакшы иштешти. Тегиз эле. Астанада командасы да күчтүү команда экен. Баракелде. Аттарыңар кандай? Мына, ишеничтүү жүрүп бердиби аягына чейин? Кудай буюрса, аттар жакшы чуркады. Баракелде, жоки, куттуктайбыз дагы бир жолу. Рахмат. Булар интервью чакырып атат, достор, сыйлап эмне буларды.